Дальше наркологияга алып текшеребиз. Эмне зачем? Кандай деп баратасың? Жок, байке, ключту берейин, макул, берейин. Отур дейт. Саламатсыздарбы! Эфирде коомдук тартипке көз салып, мыйзамсыздыктарды чагылдырган New TV Патруль программасы Бишкек шаарынын аймагынан тартылган кылмыш кырсык фактылары менен тааныштыруусун улантат. Кара түстөгү Mercedes Benz үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу спирт ичимдик ичип алган деген шек менен инспекторлор тарабынан токтотулду. Кел, чукосуз, байке, машинанан, а? Зачем? Текшерип коеюн. Отура пассажир жакка. Зачем? Ичип алган турбайсың? Нет. Наркологияга текшеребиз. А? Дальше наркологияга текшеребиз. Эмне зачем? Текшерүү учурунда айдоочудан алкоголдук ичимдик жыттанып, аны аныктоо үчүн инспекторлор дароо наркология борборуна алып жөнөштү. Я остановлю. А зачем плюнул-то? Зачем? Чего ты плюнул? Салып койчу, туруп атсын. Друзья, его Сейчас, ребят, сейчас, сейчас, подождите. Сейчас, сейчас. Что-то он такой бледненький, ужасно. Тоже, наверное, покуривает, да? 2 месяца назад. 6 утра. Не, он попивает. Нарколог айдоочунун мастыгын тастыктап берди, бирок экспертизанын жыйынтыгына макул болбой, соо экендигин далилдеп берүүгө айдоочу аракет жасады. Отойди оттуда, мальчик. А сейчас читает, да. Читаю, читаю. А, читаешь? Да ты сейчас все равно не запомнишь ничего. Нет, я запомнил. Все? Отойди, пожалуйста, подальше. Женя, сюда У меня вот это получается. Да. Подойди сюда. К нам подойди. Дыхни сюда. Ну как ты говоришь, что ты не пьешь? Ну что, ты смеешься, что ли? Ну, Я не смеюсь. ну пил ты. Нет. Можно я буду? Да ладно, не буду я с тобой еще тут вынюхивать тебя 10 раз. Если бы я пробовал бы, я бы тут шатался бы вот так, вот так. Че ты шатался? Посмотри на себя в зеркало. Какой ты? Какой? Пьяный, вот Давай. какой ты. Бледный. Ну, Еле языком ворочаешь. И запах от тебя. Проба Рапопорта положительная, резко. Жуешь там, доказываешь. Шамен, сотко барганда ошону айтып бересиң. Мондай мондай болгон. Болду. Тияры барасың. Здесь внизу распишись. Погодите. Если цвет поменялся, Вот, пожалуйста, какая речь, а? Я говорю, если цвет Посмотри, бледный какой ужас. Я еще раз говорю, если цвет не поменялся, Мы что, это, слушай, ну, получается, я трезвый, да? Вот так, да, получается? Вот розовый цвет – это контролька. Это человек, который трезвый. То есть, если у меня цвет не поменяется, то я А у тебя моментально пошла реакция, потому что у тебя в организме есть пары алкоголя. И под воздействием вот этих паров у тебя и пошла реакция, на котором и основана вот эта проба Рапопорта. Понимаешь? На выдыхаемом воздухе, на выдыхаемом. Вот. Шамин, вот здесь. У тебя в легких пары алкоголя. Поэтому реакция идет. В самом низу. Алдан протоколун тартыпчы. А, да, тут только там копия Наркология лежит. Экөөнүн тартып берсечи. Да, это вот Речь. какая вот Речь ускоренная. Речь ускоренная. Это нормальная Ну, физиология. ускоренная, это нормально. Да, вот поэтому я пишу. То, что я вижу, то я пишу здесь. А? Как? Все нормально, просто вот то, что выпил, то, что положительная проба, то, что запах идет, на основании вот этих выставляем заключение. Это не диагноз, это вот только на сейчас всё в опьянении. Понятно? Все? Подожди, Здесь просто я хочу уточнить. То есть, если проба была бы розовая, то Розовая. это было бы все нормально. Трезвый, трезвый. Я был бы трезвый, да? Значит, трезвый. Так и написали, трезвый. Да. Если бы запаха не было бы, если бы Я был бы трезвый, да? выполняет все рефлексы синхронные, выполняет правильно, оживленная мимика. Это все вот твой внешний вид описываю. Это не важно, важно, знаешь, Ну, то есть, это когда вот человек заключение. пьян, что происходит? Ничего, У него просто- невнятная речь, скорее всего, да? Да, Да у тебя, нет, да. я У меня здесь внятная речь? написала. Нет, у тебя невнятная речь. У меня невнятная речь? Нет. То есть я коряво говорю как-то? Шамин, давай вот. Ну не будем Люди сейчас уже ждут, давай. дискутировать. Не, я просто уточняю. У меня невнятная речь. Нет, невнятно. Эй, болдуңбу? Ребят, ну вы, может, уже выйдете с нашего кабинета, а? Давай тогда я. Поставьте. Шамин, распишись, пожалуйста. Это столько людей сейчас тебя ждут. Ты Давай. задерживаешь всех. А? Ручку Ну, отдай. не писать Нет, надо. дайте я Шамин, подпишу, давай. тогда я посмотрю. Не надо Да писать. Не надо нам подписывать, не надо. Кол койсуң. Кол койдуңбу? Так же нельзя? Да быстрее читай, уже час уже. А окуп бүтүңбү? Текшер жолу. Жолдон окуп коюп койбойдук болот. Нет. Айдоочуга айып кагазы толтурулуп, унаасы айып аянтчасына токтотулду. Шамин, плохо. Бишкек шаарынын тургуну 102 кызматына кайрылып, кошунам бычак менен коркутуп жатат деп тартип сакчыларынан жардам сурады. Милиция кызматкерлери тез арада кошунасын колго түшүрүп, колуна кармап жүргөн бычагын дагы табышты. Камераны алың ары, братан. Ким бул? Эмне ачылып? Бичагын көрсөтүңүз. Бычак менен калап жүрүп турбу? Ушу бычак менен калап жүрүп. Кимдерди? Кимди калап жүрүп бычак менен? Бизди мына бет менен. Мен Могу бычакты? Жок, там другой дагы башка дагы бирөөчү. Все там его жена, мать его, Айбек его братишка. Эжеке, эмне болду, айтып берип койсоңуз? Мен жумуштан келаткам, жумуштан келатып бул жактын үнүн угуп калдым. Жардамга деген. Анан келип эле мен Кирип келип эле, жардамга деп атканда, эмне болду деп кирип келсем эле, Урду мени мына бетиме. Момундай колунун арты менен бир чапты. Бир чапкандан мен кыйкырып атканымды угуп, иним нар жакта эле жашайт да, иним чуркап келип эле, тигини келип ала калса эле, инимди эме бычак менен кубалап кирди. Анан кийин иним аны түртүп кирип эле, анан эшиктин артын жаап калды. Эшикти жаап калгандан кийин эле мен Бычак чалдым эмеге. менен чыкты. Сиздерди ошо бычак менен кубалады ошондо? Ооба. Могу немеде салкындан чыгарсаңыз. Мен да барайынбы? Сизди бетке чапты го. Бетке чапты мына, вот у меня завтра синяк будет. Это чей-то Болду. Кантип отурам мен монун жанында? Мен Тияка дагы бир машина отур. Самат, РОВД кайда? Ооба, башка машина. Окуяны териштирүү үчүн эки тарап тең Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын бөлүмүнө жеткирилип, тергөөчүгө өткөрүлүп берилди. 37. Могул байкеби? Сизби, байке? Мен психбольной, мен эме, Чың Коргондо. Чың Коргондо. Документ барбы жаныңда? Мына документ мыякта. Жазам, мен дагы жазам. Жок. Чың Коргондон документ барбы? Мыякта, биздин квартирада. Ее братишка. Келип эле, постоянно келип эле арак ичет да. Ким арак ичет, эй? Ким? Ким арак ичет? Не. Я завтра экспертизу еще сниму, как ты меня побил. Понял? Байке, мен өлүп кетейин, урушкан жокмун, мани урсун, байке. Кудай урсун, байке. Эмне болду? Урсаңыз ура бериңиз, эркекче, өлүп кетейин, урушкан жокмун мен. Эмне качып атасың? Өзүңөр кубаласаңар, качам да, байке. Сен кубаган жоксуң. Жок, тияк жактан айт. Жок, бул тетияктан качып келбеди, бул тигинеден качып. Кийинкиден бери качпайм. 102 кызматына борбор калаабызда жайгашкан түнкү клубдардын биринде мушташ болуп жатат деген билдирүү түштү. Рация аркылуу айтылган дарек менен барган тартип сакчылар качууга аракет жасаган балдарды бирден кармап, жерге ыргытылган тапанчаны дагы таап чыгышты. Көчөдөбү? Жерде жатып турбу, э? Жана рациядан айтып аткан ушул. Ошо салчы, сал ошо. Бул эмне? Сал, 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 сал. Анда драка де. Жазбай эле койсун. Хулиганство акча эмес деп. Ал заявление жазбаса койсун. Ана салды, салды, ана алып салшы, велосипед. Кайсыңыз экен, я бир? Ушул экен, ушул экен. Кет, кет, кет. Все, все, Байкал, кабыл алдык. Эмне болуп калгансың? Сол ыргытып турбу, э? Иә. Пистолет, э? Сизге балдар маалымат берет. Окуяны териштирүү үчүн мушташка шектүү жарандар 1-Май райондук ички иштер башкармалыгынын бөлүмүнө жеткирилди. Каршы, берген ушул уруп аткан кирейин. Туруп тур эми, көрүп атпайсың. Бул айдоочу унаасын катуу ылдамдыкта айдап келе жатып, жол чырактын кызыл белгисине баш ийбей өтүп кеткен. Артынан кууп барган инспекторлор шек жараткан айдоочунун мастыгын аныктоо үчүн наркология борборуна жеткиришти. Монча кишинин өмүрүн карачы, кандай айдап баратасың, э? Жок, байке, ключту берейин, макул, макул, мен берейин. Отур дейм. Жок, кишилер таксиге салып, башка Салып беребиз по дороге эле, жолдон эле. Салып берейин, салып берейин. Отур, отур. Жолдон салып беребиз дейм. Жок, салып берейин, мына ключту берейин, отуруңуз. Э, отурчу дейм. Отурсаң машина. Отур. Жок, отурам, отурам. Отур, отур, отур. Байке, мызы чыгып эле мына. Отур дейм. Отуруп алсаңар, байке. Ачып салгычы. Ал, мына ключту. Мындай эле чакырып алсаңар. Эле кой. Кудай сактасын сени азыр. Жок, братан, мен Жүр, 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 жүр. Анандай скорость менен айдап атасың. Кудай өзү эле сактасын. Ошондо мен Шашпай, шашпай. Ну что ты? Не культурно, что ты? 17. Эме болду. Спокойно дуй, чтобы булькала водичка, спокойно. Туда. Экинчи этаж, 11-кабинет, Гайрис. Вот так, дуй, дуй, 2 минуты, дуй. Все. Ты как лопнешь. Это еще. Так будешь дуть. Че пил, расскажи. Че пил, расскажи. Жашаган адресин айтыңызчы. Базар. Ну, дуй, дуй, Чисто Нарынский базар. Дуй. Жашаган адресин айтыңызчы. Мастыгы тастыкталган соң, унаасы айып короого токтотулду. Айдоочу тартипсиздигин көрсөтүп, айып аянтчанын кызматкерин оозго алгыс сөздөр менен сөгө баштады. Эмне болду? Жок. Өзүм ийгем, кандайсың, кандайсың? Мен өзүмдүн жумушумду кылып атам. Карабай эле койбой. Эмнеге карабайт экен? Карабай эле кой. Жо, сен кимсиң мен карап калганда? Менин машинам, эмне болду? Эмне болмок эле? Эмне болду силерге? Мен өз жумушумду кылып атам, уктуңбу? Э, кылбай эле койбой. Сөкпөгүнүм. Эмне, бирөө чаап сындырып кетмек беле? Э, мен жазам. Жаза Жаза бербей бергин. экен. Сен сындырып кеттиң, претензия коем деп атам мен сага. Сен мага кыйкырбагын, мен сени алып келген жокмун. Э, мен билем прекрасно өзүмдүн машинам кандай экенин. Э, билсең сен болду. Мен сага претензия коюп атам, мен машинам момундай кылып. Сага эмес. Сен менин балам менен теңсиң. Э, менин атам жок, эмне болду сага? Атаң жок. Мен ата жок өскөм. Көрүнүп турбайбы тарбияң жок. Правильно, таракан болот.